رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان. Пайгамбарыбыз айтат: «Ас-саи алал армалати вал мискин кал мужахиди фи сабилилlah ау қаимул лайли ва саимун нахар». Жетим жесирлерге, өтө муктаждардын кызматында жүргөн адамдар Алла Тааланын жолунда жихад кылган, динди, мекенди коргоймун деп, же болбосо эртең менен кечке чейин орозо кармаган, түнү менен тахажжуд окуган адамдын сообун алат дейт. Ушундай бир жакшы иштерди аткаргандар. Андан кийин пайгамбарыбыз айтат: «Афдалул амал ан тудхила ала ахикал муъмина суруран». Эң жакшы амалдардын бири — бир мусулман бир тууганыңдын жүрөгүнө кубанычты киргизүү. Жакшы сөз менен, жардам менен, балки белек менен. Ау тагди анху дайнан, же анын карызынан кутултуу, же карызын кечип коюу. Ау тут'имуху хубзан, же ач калган болсо, тамак берүү дейт. Мына ушулар эң жакшы амалдарга кирет. Кийин пайгамбарыбыз айтат: бир адамдын муктаждыгы болуп калса, ошонун ишин бүтүрүп, ошону менен чогуу чуркап жүрүү бир ай орозодо этикаф кылып, ибадат кылгандан мен үчүн жакшы деп пайгамбарыбыз өз сөзүн айткан. رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان.